Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз азыр мына Гүлайым эженин буюрса ачкычын тапшырганы келдик. Үй канчанчы этажда десеңиздер, анда видеону өткөрбөстөн толук көрүңүздөр. Үй тогузунчу кабатта жайгашкан. Анда эмесе кеттик, үйдү толук обзор кылып көргөзөбүз деп. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биздин Гүлайым эженин өткөндө жакында эле сделкасы болгон эле. Мынантип бүгүн мына ключту алып отурабыз. Гүлайым эже биздин компания жөнүндө бизге качан кайрылган, биз кандай жумуштарды аткардык, ошол жөнүндө Гүлайым эже бизге ыраазычылык сөздөрү менен бөлүшмөкчү. Гүлайым эже, анда сөз сизде. Мен силерге рахматымды айтам. Силер аябай бат, тез алып бердиңер үйдү. Биз өзү 20-майда кайрылган болчубуз, үй алайык деген оюбуз, максатыбыз бар болчу. Самарага жолугуп, биз азыр 2-июлда уже сделкабыз болду, жакшы бүттү сделка дагы. Мен эми силерге кааларым ишиңерге ийгилик. Ушинтип бизге окшогон адамдарга үй, эки бөлмөлүү, бир бөлмөлүү үйлөрдү алып берип, көңүлдөрүн көтөрүп неме кылса, силерди Алла Таалам силерди сүйүнсүн да. Эмне үчүн сиз азыр үйдүн ремонтун без ремонт тандадыңыз? Себеби без ремонт тандаган, өзүм каалагандай кылып ремонт кылып, өзүм азыр ремонтко деле анча деле акча кетпейт. Эми өзүм каалагандай ремонт кылып, каалагандай немени, стилди кылып жашагым келет да эми балдарым мененчи. Ошон үчүн без ремонт алдым, старичка алдым өзүм деле. Биздин агенттикти кайсыл жактан көрдүңүз, кимден уктуңуз? Бул агентти менин кызым тапкан болчу, рекламаңардан, YouTube каналынан, рекламадан. Самара Нарматова каналынан көрдүңүздөр э? Самара Нарматова деген каналдан таап, кызым: «Апа, бир кайрылып көрүңүзчү, жакшы компания экен, бат эме кылат экен». Бирок аябай бат алып бердиңер, рахмат силерге. Ушунчалык ыраазычылыгымды билдирем ушу компанияда иштеген кыздар, балдарга, баарыңарга. Канча үй көрдүңүз ушул жактан? Ушу үй алгыча мен үч үйдү көрдүм да, төртүнчүсүн тандадым. Төртүнчүсүн тандадыңыз э? Төртүнчүсүн тандадым. Үчүнчүсүн, төрт үй көрүп, төрт үй көрдүм да, үч үй көрүп, төртүнчүсүн, төрт үй көрдүм да, үчүнчүсүн тандап алдым да, төртүнчүсү жакты. Мына ушундай, туугандар, Гүлайым эже аябай сүрдөп, азыр көзүнөн дагы жаш тегеренди. Өткөндө сделкада дагы көзүнөн жаш чыккан эле, азыр дагы аябай сүйүнүп отурат. Гүлайым эжеге ключту тапшырам. Гүлайым эже, үйүңүз Рахмат. куттуу, баяндуу, жакшы үйлөрдөн болсун. Рахмат. Ушул жерде дайым жакшылыктар болсун үйүңүздө. Жакшы ремонт кылып алыңыз, өзүңүз каалагандай кылып, мындай кыргыздын оймо чиймелерин түшүрүп, кыргыздын төшөктөрүн салып. Өзүңүз каалагандай кылып. Өзүңүз Рахмат. каалагандай. Силерге дагы ушунчалык рахмат. Ишиңерге ийгилик, дайыма ушинтип бизге окшогон элдерди сүйүнсөңөр, Алла силерди сүйүнсүн, ишиңерге ийгилик, тапканыңар баракалуу болсун, жакшылыктарга иштеткиле. Дагы башка тааныштарыңызга бизди сунуштайсызбы? Ооба, менден сурап атат: «Сен кандай алдың, кайсы жолду менен алып атасың, ким жардам берди?» — деп. Мен айттым, Самаранын эме каналын көрсөттүм. Эми буюрса, Кудай кааласа, силерге деле чалып, мага окшоп айтасыз, «Гүлайдын аркылуу силерге чалып атам» деп айттым. Гүлай аркылуу реклама кылып, мен силерге реклама ишик болуп неме кылып атам. Бирок силерге көп көп клиенттер көбөйсүн, ушинтип бизге окшоп ошол адамдар көп Бүгүн сделкада айттыңыз эле, кызыңыз башка агенттиктерге кайрылганбыз деп. Ооба, туура, мурда биз башка агентке кайрылганбыз. Аябай бизди бир 4 айдай чуркадык да өзү. 4 айга эмес, 3 ай, ушул 3 ай чуркадык, болбоду да. Анан өзүм эле токтотуп, анан жүргөм эми, кайсы агент мага туш келип, кандай болуп, мага кандай жакшы адам мага ушу үйлүү кылат экен деп ниет кылып эле. Бирок Самараны барганда эле көрүп айткам Самарага. Сен мага алып берет болушуң керек депчи. Кандай сомнение менен бардыңызбы же мындай ишенич менен бардыңызбы? Ишенич менен бардык. Биз аябай кызым экөөбүз барганбыз, жакшы эле көңүлдүү, мындай неме кылып эле барганбыз. Жакшы, ушу уверенный болгонбуз да. Ушу чын, мен рекламасын, немелерин, рекламаларын көп аябай көрдүм эле да. Бирок баары кайрылган адам үй алып, кубанып, сүйүнүп, ыраазычылыктарын айтып кеткендерин көрдүм да. Мына ушундай, туугандар, эгерде кимде ким үйлүү болом десе, ушундай эжеге окшоп жакшы сөздөрүн айтып, биздин компанияга ыраазычылык айтып, бизге мындай сомнениясы жок эле болуп, ишеним артып келген кардарлардын мындай ушундай жумушу дагы бат жана тез болот. Андыктан биздин компанияга кайрылыңыздар. Балким, сиздердин дагы бизге мындай без сомнения келсеңиздер, может, сиздердин да жумушуңуз дагы так болот. Ошо, туугандар, биздин каналга катталып, сөзсүз түрдө Гүлайым эжени жакшы комментарийлер менен жазып, куттуктап, лайктан бассаңыздар болот. Лайк бекер, туугандар.